Ассалам алейкум, жамаат! Мына ушул таза кандуу афган кочкордон качкан койлордун сатылышы туурасында баяндайбыз. Бул кочкор сатылбайт, бирок ушул кочкордон качкан алты баш койлор жөнүндө бүгүнкү видео болмокчу. Анда эмесе видеонун алдына көрүңүздөр. Мына ушундай сымдуу сыпаттуу койлор, туугандар, таза гисар, баардыгы бир коро. Бул койлор Тажикстанда Гисаробод Хажы Мырза Карим ажынын балдарынын королорунан келген койлордон алынган койлор, туугандар. Булардын жаштары азыр төртөө 1 жашта, башкача айтканда, төртөө алты тиште, экини же үчтү тууган койлор да төртөө. Ал эми экөө төгөрөк болуп калган, чар дейбизби, булар быйылкы козусу менен кийинки жылкы козусуларынан берсе, эми биздин көз карашта караганда, баягы кашеке койлорду карагандай кылып карасаңыздар, экиден, үчтөн козу берет. Негизгиси быйылкы жылкы козулары мына ушул видеонун башындагы бир бою 1 метр болгон алты тиш күч убагындагы кочкордон качкан койлор. Койлор орто койлор, чоң койлор эмес, баалары дагы кымбат эмес, сиздердин чөнтөгүңүзгө ылайыктуу кашеки койлордун баасындагы койлор, туугандар. Башкача айтканда, булардын баасы 20 000 сомдон жакшы кеми бар. Баардык жака доставка уюштурулат, эч коркпостон тыйыныңыздарды салсаңыздар, кудайым буюрса, оң келген машина менен сиздерди көздөп салып жиберебиз. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап сын бериңиздер, анан кийин калтырган номерге чалып, биз менен байланышыңыздар.